Унутталган кыргыздын байыркы музыкалык аспабы жетигенде кайрадан жандандып, Бактыгүл Абдисаламова Шубин атындагы Борбордук балдар музыкалык мектебинде бул аспапты балдарга кайрадан үйрөтүп келет. Куантарлык жери азыркы бизден кийинки муундардын кызыгуусу абдан жакшы, суроо талаптары көп болгондуктан мен өзүм ушул Улуттук консерваториядан билим алып 2019 жылы спец катарында жетиген классы ачылды. Аз убакыттын ичинде балдардын кызыгуусу, эмгектенүүсү мыкты болгондуктан көптөгөн эл аралык конкурстарга катыштык. Айта кетсем, Польшада болуп өткөн, Италияда жана Америкада болуп өткөн конкурстарга катышып, балдар алдыңкы биринчи орундарды алышты. Бүгүн ушул балдарды коргоо күнүнө балдар абдан мыкты даярдыкта даярданышты. Атайын ушул жетигенге арналып, жетиген аспабына чыгарылган менин автордук Бакыт деген чыгармамды тандадык, катуу даярданышты. Биринчи июнь балдардын эл аралык күнүнө карата маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги тарабынан балдар менен бир күн аттуу акция уюштурулду. Майрамдык иш-чарага камкордукка муктаж 80 бала катышып, чыгармачылык күндү министр менен бирге өткөрүштү. Биринчи июнь балдарды коргоон эл аралык күнү бул өзгөчө майрам. Балдар биздин келечегибиз, эртеңибиз. Ошон үчүн биз бүгүн мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды, ушу ата-энеси жок балдарга бир мээрим төгүп, өзгөчө бир кам көрөлү деп ушу бир күнүбүздү балдар менен өткөрүп атабыз. Биз атайын ушу Бишкек шаарындагы музыкалык мектептерде окуп аткан ушу ата-энеси жок балдарды топтодук. Андан сырткары ушу мүмкүнчүлүгү чектелген балдар үйүнүн балдарын дагы атайын ушу автоуна менен алып келип, бүгүн аларга майрам тартуулап атабыз. Шубин атындагы Борбордук балдар музыкалык мектебинде тарбияланып жаткан таланттуу окуучулар классикалык жана фольклордук аспаптары менен жандуу ойноп, балдар жердин жандуу гүлдөрү аттуу чакан концертти тартуулашты. Биз бүгүн ушул Петр Федорович Шубин атындагы Борбордук балдар музыкалык мектебинин эмгек жамааты жана окуучулары эл аралык балдарды коргоо күнүнө атайын балдар дүйнөнүн жандуу гүлдөрү аттуу концерттик салтанаттуу майрамдык программа даярдадык. Анткени биздин мекеме негизи балдар мекемеси болгонго байланыштуу, анан бул өзгөчө мекеме да, жөнөкөй мектеп эмес, бул чыгармачыл балдар окуган, чыгармачылык менен байланышкан балдарга балдардын мектеби болгонго байланыштуу биз бүгүн атайын жыл ичинде эң мыкты жетишкендиктерге жетишкен окуучулардын арасынан тандап туруп абдан сонун майрамдык концерт даярдадык. Бүгүнкү концертибизде сиздер дүйнөлүк классикалык композиторлордун чыгармаларын, аны менен бирге кыргыз композиторлордун да чыгармаларын уга аласыздар. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясатынын министри Кайрат Иманалиев балдарга атайын майрамдык дасторкон уюштурган. Алар менен бирге тамактанып, андан соң Төлөмүш Океев атында Кыргыз фильм киностудиясынан тасма көрсөтүлдү. Иш-чаранын соңунда бөбөктөргө министрден чакан белектери тапшырылды.